Erlan Sırgakbeков Marall Radyosu'nun gönül açı bölümündeki en jaş alıp baruçulardın biri. Anın günü tañırteden radio ormandardın gönülün kötörü, jağımdu maanay tartuulu hareketi menen baştalat. Marall Radyosu'nda gün sayın jaŋ dem degen programma var. Al jakta Altınbek Kıdıralıyev, Nazgül Akınova kesiptesim üçөөбүз 2 saat boyu угармандардын көңүлүн көтөрүп, жакшы маанай тартуулаган аракет кылабыз. Негизи DJ'nin биринчи максаты элдин маанайын көтөрүү, элге жакшы маанай тартуулоо да. Сен канчалык ба өзүңдүн көйгөйлөрүңдү, өзүңдүн тараптан канча көйгөй болуп турса дагы ошол нерсени эфирге чыкканда унутканга туура келет. Анткени сен ушинтип өзүң сыяктуу баягы гейип, бираз көйгөй болуп жүрсө, ошону ойлонуп жүргөн адамдын сен ошол жаман ойлорунан, жаман нерседен арылтып, ага бир жакшы үмүт тартуулап, жакшы маанай тартуулашың керек. Жүрөктөн чыккан ырларды элибизге, журтубузга арнайбыз. Радио алып баруучулары кадр сыртында элге жагымдуу маанай тартуулап, жумуштун ыргагын тегирмендин барасындай айлантып кызмат кылышат. Жүрөктүн түпкүрүнө жеткен жылуу сөздөрү менен угармандардын учугун узартканга ар дайым аракеттенишет. DJ'lik kızmat bu elge jakın, eldin jan dünyasına jakın, eldin jüreğine jakın. Şunun için ır desen, kanday ır uğat el. Biz o şoğu jarışa eldi başkarış gerek. Eldin jan dünyasının başkarış gerek da bu DJ özünün sözünde dağı, görgüm aytusunda dağı, ününün ukkuluktuluğunda dağı. Jana şunda ile adamga kılgan mamilesi söz menen bolsa dağı gülüp çaynap, kaygırıp durgan, kapalanıp durgan adamdın gönülün ötörüş gerek. Аны сезиш керек. Радиого байланышка чыкканда, мисалы, кулакчынды кулагыңа такканда эле адамдын үнү кандай, сага кандай болсо, сен ал адамдын жан дүйнөсү кандай экенин билип коюшуң керек. Психолог болушуң керек. Анан көңүлүн сөз менен көтөрүшүң керек. Ошол кызмат ошол биздики. Ошон үчүн элге жакын болушубуз керек. Загифа Мусабаева радио тармагында 13 жылдан бери эмгектенип келет. Жумуш учурунда кызыктуу окуяларга туш болгонун айтат. Айрым учурда угармандар жана радиого келген коноктор жандай сырын диджейлер менен бөлүшөт. Эфир учурунда алып баруучулар көзгө жаш алган учурлар да болот. Коноктор менен сырдашып, маек жүргүзүп аткан учурда дагы 1-2 жолу мыйлап калгам. Өзүмдү токтото албай калган, бая эмоция ушунчалык башкача болгон. Жеңил кызмат эмес. Өзгөчө жумуш оор. Анткени сен күн сайын изденесиң, күн сайын адам баласына эмне бере алам радио аркылуу, да кандай маалыматтарды берсем, эмне деп сүйлөсөм деген гана ой менен жашайсың да. Анан бир жагы кызыктуу. Анткени сен күн сайын жаңы жүздөр менен баарлашасың. Көрүшпөсөң дагы, бирок радио аркылуу сенин үнүңдү уккан инсандар көп. Ошол эле учурда үнүндү тарбиялаш керек. Биз күн сайын эртең менен эрте турганда жылуу суу ичебиз, муздак суу ичпейин аракет жасайбыз, үндү тапташ үчүн дагы машыгабыз. 9 март бүткүл дүйнөлүк диджейлердин күнү. Бул күн расмий майрам эмес. 2002 жылдан тарта эл аралык клубтук индустриянын атынан өткөрүлүп келе жаткан кайрымдуулук акциясы болуп саналат. Салтка ылайык аталган майрамда диджейлердин, клубтардын, радиостанциялардын тапкан кирешеси ар кандай балдар фонддоруна жана мекемелерине жумшалып келет. Буруш Курманбекова, Биназир Хадлова, Марал телеканалы.